Ким менин зикиримен, мени эстөөдөн, шарияттан жүз бурса, бул акыретке жетпестен туруп эле бул дүйнөдө кыйналган өмүр сүрөт дейт. Жүрөгүн ушунчалык кыжаалат болот, мээсинде пикирлери иреттүү болбойт, кылган иши менен майнап жок, жашоодо орду жок, кыйналып жүрүп өтөт, бирин экинчисин улай албай дейт. Менин эстөөдөн, менин зикиринен, баягы шарияттан, динден алыс жүрө турган болсо, эсептешпей, ага ушунчалык кыжаалат, сарсанаа жашоо берип коемун, ошол сарсанаа менен барып өлүп кетет деп атат да. Аяттын улантысын караңыз: кыяматта көкүрөгүн көр кылып, көөдөнү сокур кылып тирилтебиз дейт. Э, Кудай, эмнеге мени көзүң бул дүйнөдө көрөт эле го, мени эмнеге көзүмдү сокур кылып, азиз кылып турат? Сен көзүң көргөнү менен көөдөнүң сокур эле, өзүңдү да кыйнадың, өзгөнү да кыйнадың, күбө болдуң сен.